İnternet jelesindeki saytlardan alınan akırkı malumatlar menen saytka sayakat görsötüüsü nazarıñızdarda bugün anı men Aijamal Oljobayğız aytıp berem. Salamatsızdarbı? Görsötüüsü uyulduk telefonuñız arkılığı da tüz görsöñüz bolot. Al üçün YouTube'dagı, Facebook'dagı jana Instagram'dagı barakçalarıbızdı izdep bizge koşuluñızdar. Чыныбай Турсунбеков шайлоого карай сооданы катыра жүргүзүүдө. Башкы тегирменчи Чыныбай Турсунбеков да жөн жатпай бийликке каршы күчтөр менен сүйлөшүп, парламенттик шайлоого отурулай камылгасын жүргүзүүдө. Азырынча толук кандуу чечимге келе албай, ата мекенге азгырылып, ортодон өз алдынча партия менен чыгууну да ойлоп, ошондой эле дагы башка саясий топтор менен кеңешип, таңашып жүргөн чагы. Ойчул ойлонгуча тоокелчил туашыптыр демекчи, чык чатырбас Чыныбай мырза ары-бери толгонгуча көп нерседен кеч калбайбы? Капчыгы калың үчүн баарын айландырып соодасы кызуу жүрүп жатат да. Бийик асканын чөйүн эңсеген эчки ара жолду өлүптүр дегендей өтө эле амалданып амбициясы ашына берсе акыры аңга түшүп калбайбы? Булак арыба кейжи. Президент Жээнбеков парадка катышпай калса да көпчүлүктөн издей бердим. Президенттин парадка катышпай калганы бүгүнкү күндүн жаңылыгы болуп, түрдүү пикирлер жаады. Социалдык тармактагы колдонуучу Гүлшат Ысманбетова төмөндөгүдөй пикир калтырган. Мен Сооронбай Жээнбековдун парадка катышпай калганын уксам деле көпчүлүктүн арасынан көзүм талып издеп жаттым. Анткени ал бир буштан чыгала тургандай сезим боло берди. Бирок ал тилегим ташкап, президент мен ойлогондой эч жерден чыга калган жок. Канчалык кабаттыр болбойбуз дегенибиз менен бул окуя үчүн чынында баарыбыз сан аркады окшойт. Негизгиси салтанатка Кыргызстандын улуттук гвардиясынын аскерлери катышып, кызыл аянттан өтүшкөнүнө шүгүр кылышып, ошол видеону кайра-кайра көрүп атам. Алар да катышпай калса эмне кылмакпыз? Биздин ПЧР тесттер сапатсызбы? Бүгүн 25-июнда онлайн брифинг учурунда модератор саламаттыкты сактоо министринин орун басары Мадемин Каратаевке Орусияга президент менен барган делегациянын мүчөлөрүнүн анализдери бизден таза чыгып, ал жака барганда вирустун бар экени аныкталды. Биздин ПЧР тесттер сапатсызбы деген суроо узатты. Сапатсыз тест болбойт. Биздин тесттер деле сапаттуу. Лабораториялар бирдей эле. Президент менен кошо баргандар качан анализ тапшырганы туурасында маалыматым жок. Балким 2-3 күн мурда тапшыргандыр. Вирус жуктурган адам менен байланышта болсо, ал ошол күнү кечинде деле жугуп калышы мүмкүн деп жооп берди Каратаев. Балбак Төлөбаев таксисттерди үй бүлөсүнөн алыс болуусун суранды. Мэриянын аппарат жетекчиси Балбак Төлөбаев брифингде коронавирустун жайылышын алдын алуу максатында таксисттерди үй бүлөсүнөн оочо болуп туруусун суранды. Учурда таксисттердин кызматын колдонгондор көп. Азыр таксисттерге кайрылгым келип турат. Сураныч, бет кап кийиңиздер. Үй бүлөңүздүн коопсуздугу үчүн алардан оолак болуп туруңуз. Мүмкүнчүлүк болсо, үй бүлөңүздөрдү туугандарыңыздыкына жиберип туруңуз. Жүргүнчүлөрдүн баарына бет кап кийүүсүн талап кылып, антисептик менен жүрүүгө үндөңүз деди ал. Азыркы учурда да көрсөтүүбүздү түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube, Facebook жана Instagram'дагы баракчаларыбызды издеп бизге кошулуңуздар. 1,5 миллион долларга мыкты тасма тартышты. Токаев кыргыз киносуна суктанды. Кыргыз кинематографистери 1,5 миллион долларга эле өтө маанилүү жана кызыктуу Курман жандатка тасмасын тарталышты. Мындай пикирин Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев казак тилин өнүктүрүү тууралуу Ана тили гезитине маек берип жатып айтты. Президент тилдин өнүктүрүү боюнча коңшу мамлекеттерден үлгү катары ала турган нерселер көп экенине токтолду. Тилди жаңы буунга үйрөтүүдө кинематографтын ролу чоң. Мисалы, кыргызстандык кинематографистер болгону 1,5 миллион долларга эле өтө маанилүү жана кызыктуу Курман жандатка тасмасын тартышты. Биздин кинематографистер андан ого эле көп акча сурашат. Тилекке каршы тасманын сапаты дайым эле каалагандай боло бербейт. Биздин кинематографистер ички пикир келишпестикке кирип алып, бул нерсе жемиштүү иштөөгө терс таасир этип жатат, деди Токаев. Курман жандатка кыргыз өкмөтү тарабынан демилгеленген жана каржыланган алгачкы көркөм тарыхый биографиялык тасма. Ак үйдүн алдына чыккандар Асылбаеванын мандатын тапшыруусун талап кылышты. Бишкекте Жогорку Кеңештин алдында маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзам долбооруна каршы митинг өттү. Нааразычылык акциясына чыккан 50 адам мыйзам долбоорунун демилгечиси Гүлшат Асылбаеванын мандатын тапшыруусун талап кылышкан депутаттар аталган мыйзамды биринчи окууда жактырышкан. Митингке чыккандар эгер парламентте талкууланып жаткан мыйзам кабыл алынса, интернетте өз пикирин ачык айтып чыккан адам экстремист деп таанылып, ага чара көрүлүшү ыктымал экенин белгилешти. Белле кетсек, Жогорку Кеңештин депутаттары Гүлшат Асылбаева жана Айнура Осмонова иштеп чыккан мыйзам долбоорунда интернет колдонуучулардан баштап сайтты
сайттын кожоюндарынын, интернет провайдерлердин укук милдеттери жазылган. Мыйзам бузулган учурда сайттарды ыйгарым укуктуу органдар сотко чейин эле чектей алары белгиленген деп жазат элдик медиа. Ушу бейөкмөтчүлөрдү мамлекеттик жумушка алып кереги жоктугун турмуштук тажрыйба бир эмес, бир канча жолу көрсөттү эле. Бийликке кызыгышып, келип алышып, аягында колунан кокот ийин келбей, системаны билип-билбей, түшүнбөй, акырында кайра мамлекетти күнөөлөп туруп басып кетишет. Дайыма баштан аяк жугунду коюп, скандалисттер. Рита Карасартова деген бейөкмөтчү дагы профессионалдык кесиптик билим берүү агенттигин башкарам деп келген. Кыйратам, жоюм деп. Мына эми бир жыл өтүп-өтпөй парламенттик шайлоо жакындаган сайын жан башына шиш саябаткансып, тызылдап ишти алып кете албай жаткан кызматынан кантип кетсем деген эки көзү төр. Эптеп бир чырчатакты ойлоп таап, ишенип кызмат берген мамлекетти кайра күнөөлөп, шайлоону көздөй куйругун түйгөнү жатыптыр. Кетсе кете берсин, билим берүү системасынын бул бөлүгүн иритип чиритип бүттү деп атышат жакындан билгендер. Расартова кетип көчө таптаган МПОчуларга кайра кошулса, бул системага чыныгы профессионал иш билги адистерди алып келиш керек деп жазат Чындык медиа. Дастан Жумабековту сотко беришти. Эми агарата мыйзам иштейби? Кыргызстандын бир катар коомдук уюмдары Жогорку кеңештин төрагасы Дастан Жумабековго арызданып, сотко кайрылышты. Смарт, Жаран, Прецедент, Эркиндик үнү уюмдарынын төрага парламенттин регламентин бузуп жатканы тууралуу административдик доосу Бишкектин район аралык сотуна тапшырылды. Арызданган тарап Жумабеков 18 июнда депутаттардын саны жетишсиз болгонуна карабастан, мыйзам долбоору боюнча добуш бердиргенин, депутаттар залды кыдырып, башкалардын кнопкасын басып жүргөндө унчукпай карап турганын белгиледи. Аны мындай кылганы парламентте кабыл алынган мыйзамдардын легитимдүүлүгүнөн күмөн саноого негиз болушу ыктымал экени айтылды. Жогорку кеңеш 18-июнда 30-дай мыйзам долбоорун караган. Алардын катарында коомчулуктун кызуу талкуусундагы жана чуулгандуу мыйзам долбоорлору да бар болчу. Ошол күнү түштөн кийинки ишин парламент 10 ашык депутат менен баштаган. Ал эми 7-каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган суу талаштан чыккан чыр аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп, талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен таныша аласыздар. Караш керек. Балык болуп ооба. Бир кезде суу толуп, көлмө болуп турган бул жер кыска мөөнөттүн ичинде кагыраган сазга айланган. Буга себеп жакынкы күндөрү Интерсоюз жоопкерчилиги чектелген коомунун жетекчиси Жылдызкан Өмүралиева сууну агызып жиберген. Анын кесепети бүтүндөй бир айыл элине тийип, 250 гектар жерге суугат суу жетпей, өсүмдүктөр соолуп калуу коркунучунда турат. Быйылкы жылы 22 майда 2020 жылы өз билген кылып хотя бул иштин баары азыр сот каралып, соттун дубанда эмесинде тургандан кийин булар бир эч эме чыгарбай туруш керек эле да. Анысына карабай туруп, бул биздики, бул көл биздин көлүбүз деп туруп, өз алдынча ушундай иш кылып, бунун тосмосун чыгарып, кесип алып, суунун баарын агызып ийип кетип калды. Бул көйгөй кечээ эле келип чыккан жок. Чүй областынын Аларча айыл өкмөтүндөгү Мраморная айылынын тургундары суу сактагычты сактап калабыз деп 11 жылдан бери Интерсоюз жоопкерчилиги чектелген коом менен соттошуп келет. Бул айылдагы бассейн 1995 жылы ошол кездеги акимдин чечими менен мыйзамсыз берилип кеткен. Ошол кезден бери айыл эли суугат сууну колдоно албай, малын жай албай келаткандыктан сотко беришкен. Соттун бардык инстанциясынан өтүштү, бирок чечим айыл тургундарынын пайдасына эмес, Интерсоюз коомунун пайдасына чечилип келет. 4 гектар жерим бар. Ушул суу менен суу ичебиз, сорабыз. Менин тышкары ошол жерде общий где-то 250 гектарга чейин жер бар. Ал биздин айылда. Бул суу менен бизден ылдык айылдарга да өтүп барат. Октябрьский районгочу. Эми бул азыркы могу биз турган жер суу сактагычыбыз да. Астыңкы көл бүттөн эмет. Уруун деп туруш керек да, топ-топ. Эгер асты асайганда биз ушул суу менен көбөйтүп топтоп туруш керек. Эгер топтолбой тийгөл ылдыйласа бүттү, суу бармайт бизгечи. 7 гектар жерим бар. 2009 бери мен уккалма ушу эл угуп ушул аял менен соттошконубузга 2011 жыл болду. 11 жылдан бери эле соттошуп келебиз. Биздин элдин үнүн укпай келип атат. Бул аял болсо менин өзүм чиренгеним, таянганым көп, силер иштике кыла албайсыңар деген сөз менен бизди сотто да, ар бир сотто эки жаат болуп айтышып салгылашып келебиз.
Анан эми бул жердин эмесин документин бул колунда алле кечтиги кылекте келип мынакей көлүбүздү талкалап солутуп отурат азыр. Ушунча эл мынакей могу жерде элдин баары күйүп отурат. Айыл эли буга чейин маалымат жыйын өткөрүп, нааразылык акцияларына чыгып, өз укуктары үчүн далай күрөшкөн. Бирок ушул күнгө чейин алар күткөндөй жыйынтык чыкпай келет. Айыл тургундарынын пикири боюнча соттор бир тараптуу чечим чыгарышууда. Бирок Интерсоюз жоопкерчилиги чектелген коомунун жетекчиси Жылдызкан Өмүралиева мыйзам мен тарапта деп эсептейт. Вот каждый сот поверишет 3 жылдан өтөт. 2 жыл, 3 жыл, да? Вот первая инстанция Асанов, я все документы предоставлю, да? У них нету права собственности, почему я выигрываю? У них колунда бир кагазы жок. Үстөмдү кылып эле тартпалам деп атышат да бир катынды деп. А бир катын это оказалась кусачая, понимаешь? Грамотная оказалась. Я очень долгое время это Минюсте проработала. Жумушумду тыштап алып чыгып турушулар менен 10 жылдан бери соттошуп атам. Жылдыз Өмүралиева райондук администрациянын токтомун бетине кармап келет, бирок ал жерде акимдин гана колу турат. Ошол кездеги мыйзамдарга ылайык мындай чечимдер айылдык кеңештин депутаттары тарабынан кабыл алынып, токтомдо жергиликтүү эл өкүлдөрүнүн да колу болууга тийиш эле. БСРди менчиктештирүү боюнча эч кандай нормативдик укуктук акт болгон эмес. Мээрим Ташыбекова, Урмат Мамбеталиев, 7-чи канал, Чүй областы. Акмакчылык, бийлик бир адамды колдобой, көпчүлүктү колдобойбу? Ушундай көрмөлөрдү менчикке чыгарбай эле койсо жакшы болмок. Баары эле менчик кылып зона отдыха салып, мусорлорун сууга таштап булгашат. Мен өз көзүм менен көргөмүн. Ошон үчүн көрмөлөрдү элге кайтарып бериш керек, талааларга суу жетпейт. Көпчүлүккө керектүү ресурстарды неге менчиктештиришет? Бир айылды багып жаткан сууну неге менчикке аласыңар? Ой эл журт, оозуңарды ачпай убагында көзөмөлдөш керек эле. Азыр өзүм билем өтүгүмдү төргө элемдер күйгүздү. Кудайды тааныбагандар элди да тааныбайт. Элин аябаганды аалам да аябасын, силер да аябагыла. Соолутуп салгандарын. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы маалыматтар мына ушулар болду. Эсиңиздерге сала кетейин, 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман туруңуздар.